Ассалам алейкум, жаамат, арашан кой багуучулар! Мына ушул козулардын атасы сатыкка чыгып турат, иншалла. Мына ушул козулардын атасы. Булар Шедеврдин внучкалары, внуктары. Мына үч пробник чыгарып койдук. Айдап кой, качкыла. Мына кочкор өзү, туугандар, эки тиштен төрт тишке жаңы өтүп жатат, 1 жаш 8 ай. Мына, машалла, Кыран аттуу баласы, бел баласы, козусу жанына келди. Шедеврдин прямой бел баласы. Айда. Куйрук конкретный, баш форма, горбонос. Машалла, машалла. Так, класс элита, чипированный, плем картасы бар, горбонос. Так, бул кочкордун эне тарабы Нарбудандын прямой кызы, эне тарабы. Атасы болсо легендарлуу Шедевр. Мына козулары, туугандар, мына козулары. Машалла. Мощный козулар, костяктары келишкен. Белдүү, горбонос козулар. Машалла. Мына кочкор өзү. Костяктары мощный кочкордун. Элита класс, бою 97, кулак 20 плюс да кочкордун. Айдачы. Баа жагына келгенде, туугандар, бул кочкордун бериле турган баасы 10 миң доллар. Андан ылдый жок. Байланыш номерибиз 0777 95 95 47, 0777 95 95 47. Дауд Рахимдин коросунан чыккан. Сокулуктагы. Узун келген кочкор, машалла. Горбонос. Баш форма мыкты, куйрук мыкты. Айда. Так. Тарегибиз Кара Балтада, Кыргызстандын баардык аймагына салып жиберебиз. Бериле турган баасы 10 миң доллар. 0777 95 95 47 номерине чала бересиздер. Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, любой жакка салып жиберебиз. Тибе жол кересин төлөп тосуп аласыздар, туугандар. Мына козусу. Машалла. Айдап кой кичине. Мына ургачы козу чыкты.